Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, урматтуу катталуучулар, туугандар. Мобул Бишкектеги Ак Бата деген конушту өзүңүздөр билсеңиздер керек, объездныйдын жанында. Ушул жакта эки тай бар экен, Шарап деген, мобул бою 2 метр болгон байкебиздин. Ушунун эки тайын көрсөтүп берейин. Шеп, биринчи тайдын маалыматын береличи, кличкасынан баштаңызчы бул жаныбардын. Кличкасы эмне дедиңиз? Тумар деп койгом. Тумар. Жаныбар өзү жерде түстөгү. Мунун канында данчак барбы же таза, кандай дейсиз? Данчак бар. Данчактын каны бар, а? Айгыр Россиядан келген данчак. Айгыр данчак экен. Энеси данчакпы? Энеси кандай, энеси? Энеси деле ушундай сары, энеси деле данчак. Энесинде деле данчак бар, бирок эми таза болбосо дагы бир 60 проценттей болушу мүмкүн, э. Энеси менен атасына тең данчактын каны бар экен. Мына, жашы канча бул жаныбардын? Тай болуп. Тай, 1 жаштык тай да, э. 2023бү жылы? 2023, мына туулган жылы. Данчак тай издегендер болсо, мына. Бул жаныбардын боюн жана метрге салдык эле, бир канча чыкты? 1.52 болду, бир. 1.52. Негизи 1.50 деп коебуз, а, 1.50, а. 1.50гө өлчөп алса деле жакшы, э. Аны мен метрди бир аз тартып алгам негизи, азыр акыр жагына коебуз видеонун. Мен жакындан барып, жаныбардын буту колу таза, а? Таза эми, тууган. Туугандар, таза. Мен- Чөп жеши, жем жеши. Мына. Кепилдик бар. Кепилдик бар дейт. Мына, байкебиз буту колдорун жакындан көрсөтүп жатам. Омуроосун көрүңүздөр, төштүн кеңдиктери. Азыр арт жагынан дагы көрсөтүп коеюн. Көз көздөрү таза, э, көр эмес. Ден соолугуна гарантия. Ден соолугуна гарант бар экен. Мына, арт жагынан көрүңүздөр, соорунун негизи жайма соор болуп эсептелет. Мына, данчак Тумар издегендер, ой, данчак издегендер болсо, кличкасы Тумар, 1 жаш. Муну үйрөттүңүз, а? Үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн. Көп деле эмилген эмес, бирок эмги да негизи. Негизи байкебиз минип үйрөтүптүр. Канча жолу минип койдуңуз? Где-то бир 20 күндөй эмилди го дейм. 20 күндөй. Жаш балдарга эле мингиздиңиз, балдарыңызга, э? Жаш балдар. Байкебиз балдарына мингизиптир. Мында видеону көп эле чойбой, азыр экинчи номерде көрсөтөбүз. Бунун баасын айтып бериңиз, бул Тумардын. Мына, жакын эле айтканда 160 деп койдум. 160 000 сом, э? Сом эле. Соодалашуу жолу бар, а? Бар. Тумардын баасы айтылды, 160 000 сом, кыргыз сомго. Байкебиз соодасын кылып берет. Азыр экинчи номерди көрсөтөбүз. Байкебиздин экинчи номерде тайы чыкты. Буну баласына карматтык. Мына, бул бир аз жоош экен. Шеп, бунун жашы, жаныбар темир көктүн жашы канча? Тай 1 жаш да. Тай 1 жаш, э. Молодец, кыска кармаптыр жигит. Бизге даана так көрүнсүн. Тай 1 жаш. Бул үйрөтүлгөн эмес, э? Бул деле үйрөтүлгөн, где-то 10-15 күндө эмилген бул деле. 10-15 күн минип үйрөтүп коюптур. Буту колдору тазабы? Таза буту колдор. Көрүңүздөр, бул деле 3-4, ой, 10-15 күн минилиптир. Жазга 1 жаш. Бою канчага барат бул жаныбардын? 1.46 өлчөлгөн. 1.46 өлчөнгөн бою. Мына, бул темир көктүн породасы кандай болуп калат? Мунун айгыры орловский айгыр. Орловский айгыр. Полкуропко энеси чуйский эле, жакшы чоң бийге кошулган да. Мына, энеси чүйдүн бээси дейт, атасы орловский. Көрүңүздөр, жашы 1 жаш. Жигит, ар жакка бастыргын, жетиле артка кайрда, жетиле бир басканарын бир көрсөтүп коелу. Бери кайтарып келем. Бул бир аз шустрый, быстрый го жаныбар. Бас, өтөр, өтөр, өтөр. Чүдө биз даана так көрсөтүшүбүз керек, полный экран кылып баскандарын. Себеби биздин подписчиктер алыс жактан көргөндөр да бар. Болду, эми кайтарып алып кел, мен буттарын жакындан көрсөтөйүн. Алып кел и ушул жерге тур. И токтотуп тур, кармап тур кыска. Мен азыр жакын барайын. Жакын барып, буттарында дефекттер жок, э. Мына, буттарына, мына, жакшылап көрсөтүп коеюн. Буттарын көрүңүздөр. Жылкынын эң эле важный бул төрт казыгы, чачтылдайт го жаныбар. Бул көктүн баасын канча дейсиз? 120 деп койдум муну. 120 000 сом кеми болот, а? Бою 1.46, а? 1.46 өлчөлгөн. Мына, кимде ким келсе дагы 1,46га өлчөп алат экен. Көрүңүздөр, жылкы үчүн класс басып, каналга катталып коюңуздар. Жакшы жылкыларды көрсөтүп берип турабыз, буюрса. Мына.